Эмне коркосуң, э? Мынча жаның ширин, э, доктур, э? Доктурда беш ат болуп кетиптир. Бүгүн беш ат чыгып атат. Доктур өспүрүмдөрдү алып келе атат. Доктур, э? Түшпөйсүң, коркпо. Э. Карачы доктурду айдап атканын, э. Такымда теке болгон болсо, буйтап жүрүп эле максатыңа жеткиргидей го бу. Заборго салчы, доктур. Заборго сал. Шерандан кемсинбе. Заборго сал дейм. Секирбейт, коркпо, сала бер. Курулган место бош. Уал болгондо салсын. Бүгүн доктурдан 5 ат чыгып атат. Доктурда 5 ат болуп кетиптир. Саткан аттарын өзү сатып алыптыр. Бир экитеси жаңы келиптир. Бирөөсүнү багылып коюп, жок экен, азыр бир четинен маалыматты беребиз. Доктур азыр кызыктуу маек куруп берет биз менен. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Биринчи чыга турган аты ушул экен. 69 Табро, турат. Доктур, ассалам алейкум дагы бир жолу. Иним. Бүгүн 5 ат бар экен, а? Ооба. Тектүүсү да бар экен, ортобо, базарба баары бар экен, а? Анда биринчи ушуну тааныштыралы. Бул негизи Аравандан келген ат. Биздин айылга келген да. Анан ошо муну эле алдым ака. Алып чыгарайын деп. Буларга почти даяр эле, эми арыраак, эт арыраак. Почти даяр. Жашы кандай экен? Жашы, бунун жашы азыр уже эки асы, жазгы үч асы ушундай да. Үч асы. Ден соолугу баары жакшыбы? Баары жайында экен. Келгенде кыйла болуп калды. Тарбиясы жакшы элеби, доктур? Тарбиясы жакшы да. Кам миңирээк экен да бул деле. Эки асы. Жакшы. Көзү кабагын карачы, көздөрү кичинекей экен. Эки асы болсо мына. Бисмилла. Азгылары, үстү жактары, тишинин асты, кабагы, жагы, омуроосу, туяктары, арт жактары. Доктур, мына жака айдачы түз. Аткабы? Арт жагын чатканын көрсөтөлү, анан кам миңирээк экен дейт кичине. Же туруп калганбы? Буруп оңго солго кайрытпай көрсөтүп койсун, доктур. Кайта бер, э? Бура бер, э? Болду, кайта бер. Буруп дагы көрсөт. Оңго кичине оорураак бурулат экен, э, оңго? Оңго сал кийинирээк экен. Урулат оңго деле. А? А, жакшы. Болду, кайта бер. Доктур, баасы канча? Муну жакын жерин айтайынчы өзү ака. Э? Иштеден эле коюп айтайын. Э? Баасы мына. Э? 220 миң. 220. Аз кем бар. А, 220. жакшы экен. Биринчи атыбыз ушул экен доктурдагы. Чала бересиңер. Мындан кийин 3 да чоң ат, 3 чоң ат, анан 2 жакшы өспүрүм бар деп атат го. Аз. Линия. Линиябы? Линия. Жаңы дыйкан. Только линия. 40 жылдыктар. Ооба. А, болду. А, бер айда, доктур. Бер айда. Эмне, курчуп экен, эмне кептей албайсың? Коркпо да, э. Курч ат жакшы да, э. Чүдө. Эмне, оозу каттыкпы? Газ көппү? Каттуу темин нарака, коркпо, э. Айда. Кыйкырчы ошол жерден. Э. Доктур бүгүн жаңы дыйканды чаңытып атат. Доктурда 5 ат болуп кетиптир. Ушу атты өткөндө чыгарып, сатып, кайра өзү сатып алыптыр. Айылынан. Коркуп атат. Э, чүдө, добуштасаң? Такте, э. Айлантыр, э. Доктур чаңытты. Доктур шляпа эле кем болуп атат да. Чарчадыңбы? Болду эми, кел эми. Бул атты өткөндө бир чыгардык эле, э? Аха. Дамдырастап алып маалыматын бере берели. Эмне өзүң? Айылдан врачка бердим да муну жабып алыпчы. Э? Анан атасы кичине стойка баштап алыптыр. Э. Ошо кайра өзүм алдым. Аха, жакшы. Кайра чыгарайын дедим. Анда кайра маалыматын жаңырталы. Жашы кандай эле? Жашы 5 асы. Каерден келген ат? Өзү негизи Кара Суудан чыккан экен. А. Анан өзү Ден соолугу, буту колу жакшыбы? Колго кудай кааласа баары жайында. Бою канча? 55тин айланасыбы? 55тин үстү. А. Эмне, оозу каттуураакпы же өтө курчпу? Өтө эле курч. А. Келип минип көрсө болот өзү. Минип. Чабылып жүргөн бекен? Ооба. Азуулары. Муну 270те ками бар деп чыгаргам өзү башындачы. Аха. Анан 270 000 деле беребиз деп, анан бир очке жаап калып калдым эле да. Айылга саттың беле? Айылга саттым эле. Баштап алып турду. Кайра өзүң сатып алдың? Ооба. Арт жактары бели. Өткөнгүдөн оңолуп калыптыр, э? Кыйла оңолуп калыптыр. Ооба. Эми нар жак кайдачы эми? Чатканын көрсөтөлү, э? Анан буруп кайрып көрсөтө бересиң. Коркпо, коркпо. Забордун ичиндесиң. Бура тегеретип кагып. Каг ошол жерден, э? Чаңытып бердиң бирок мени. Кой бир экен да бул. А? Туруп калды да кичине. Баткен лейлектин улагына чаба турган экен да. Узатып чозуп. Э? Түшүрүп коюп атса. Коркпо, коркпо. Баасы канча, доктур? Баасы жакын эле магазин сенде кылайын. 250 000. Кем болот да, кичине, а? Жакшы. А жаш бала эптей албай калды бул кичине тургандан кийин. Биз эптейбиз. Жаш бала 2010, 2009 ушундай да. Өзү көрсө деле болот, ютубта бар. Жакшы. Экинчи ат ушул экен, туугандар. Кече Таран базарга улак алып бардык деп аттың го, кандай барат экен? Барат экен улакка. Улакка барат экен, кичине кичине айланып барат экен да. Барбайм дебейби экен? Жок. Айланып бара берет. Эми жаш балдар менен да. А, жакшы. Салыштырчы. Кем ака. Бет маңдай эле кагышпайсыңар. И. Эмне коркосуң, э? Мынча жаның ширин, э, доктур, э? Агам барбам, айланып кеткен. Наркы палбан ат экен, берки турат. Берки наркы курч экен, берки былк этпей атат бирок. Үчүнчү аты чыгып атат доктурдун, палбаны. Жуан жолпусу, бойлусу экен ушунусу. Бастырчы ары бери, доктур. Көрүүчүлөр байкасын. Базар баасында ат издегендер көрө бересиңер. Доктур дагы жаңы иш баштап, ушу бир айдан бери ат чыгарып сатат окшойт. Болду, бирок. Кайта бер, иним. Кел эми, бул тору кашка атты тааныштыралы. Ооба, муну өткөндө чыгарганмын, ака. Өзү жаңысы. Каминге чатып деп чыгарганмын. 200 канча деп чыгардым? 250 миң, 270 деп чыгарганмын да муну. Негизи ады эсиме чыгып калды. Бирок муну 240 миңге сатканмын ошкочу. Ошко. Ооба. Чалып алып эле жалдырап, укам эркек чалдым, мына жолго чыгып кетип атам деп, анан кийин калганда сатыл деп кой деп, андан кийин деле өзү бир 10 адам чалган да. Сатыл, сатыл, сатыл дегенден кийин келбей койду да. Ай. Ушундай кылып койду, баасын бугуп койду. Баасын бугуп койду. Мындайлар көп болуп атат да өзү Ооба, мен ютубта. деле анда жаңы эле иш баштадым го. Ооба. Али заклад таштап кой деп да мен. Сен дагы эле ишенчек боласың. Азыр деле. Жакшы, иним, мунун жашы жаңасы, э? Жаңасы. Бою канча эле? Бою 1,60тын үстү. Бирок бойлуу чоң экен, палбан дагы экен. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыкты, иним. Кудай кааласа, мен турат кыйдадан бери. Канча деп чыгарасың эми? Муну жакын эле чыгарайын экен, 250 000. 250 000, а? Кичине кем. Тарбиялап алсын, а? Ооба, тарбиялап. Бирок кечээ улак алып бардык. Зерткен. Эми пляжка миндирдим, кирип чыгып. Кам мингили минип турат да баягы. Калың ат да, бойлуу чоң ат экен. Жакшы, бирок мындай тарбиялайм деген бала болсо, алып Муну эметсе болот. Тажикстандан Көбүктүк. чалып атат. Муну Баткенге салып бериш керек, ошол жака алып барып бериш керек болуп атат да. Эми ага убактым жок экен. Мен өзүм ишим көп да. Жакшы экен. Омуроосу, туяктары, туяктар дагы палбан экен. Таза да карасаң. Тамактан, а? Салып элек. Курсак башы. Ар жак айдачы, доктур. Бирок тарбиялап алса болот ушуну баягындай чоң улакка тарбиялайм дегендерчи, калың жылкы экен. Болду, кайта бер. Доктурду ошентип алдап коюшуптур да өткөндө. Ош, а? Ошко саттың беле? Ооба, ошко саттым эле. Анан чалсам албай койду эч эле такыр элечи. Эми сатыл, сатыл дегенден кийин болду, эме кылбай койду. Баасыны канча дедик азыр? 250 000. 250. Жакшы, болду, иним, жарайт. Доктур, азыр бирден маалыматын беребиз. Санжар, каяктасың? Ушундай тура берчи. Правильно. Бирден жетилеп көрсөтүп коебузбу? Санжарга бирин кармап турасыңбы? Мына ушул сур көк жал го, ушуну тааныштыра береличи. Бул сур Кочон палбан деген бар экен го. Ошонун атын балдары экен бул. Ошонун уруктарынан бекен? Ошонун уруктарынан экен. А бул өзү Жаңылыкандан Кулуп деген акенин атын балдары экен. Ошо абалардын алдында. Жана өткөнкү 20 000 долларга сатылгандардын линияларыбы? Ошонун линиялары. Анын деле бир акеси ошонун. Немеси сатылган экен 1800гө кеткен экен, 1 800 000гечи. А? Казакстанга. А? Ошо чек алмаштырып, нары бери болуп, короче, акчасы 1800, 1 800 000ге айланган экен. Ошолордун тектештери экен да, демек, э? Жакшы экен. Булардын жашы кандай, иним? Жашы кечки айлар экен, азыр кунан экен да. Кунан. Ушул экөөнү тең ушул айылдан алдыңбы? Ооба, жантыкан алдым, өзүм жакын акемден алдым. Алып, пайдалан деп, мындай эле берди. Пайдалан деп. Өзүмдүн үйүнөн сатканда эле нормально сатып койгон линия дейт да. Жакшы экен. Бойлору деле бойлуу экен, бирок кунан болсочу. Канча чыгып калат эми бойлору? Билбейм, 1,55. Бирок бойлуу экен, э? Ооба, өзү деле мындай көрүнүп турат аттын. Бирөөсүн кармайсыз да. Тазабы баары? Кудай кааласа, баары таза экен. Жош элеби? Эми Эй, аттан ачтырбайт экен, э? Жаңы үй неме болуп тур да. Э, баасы канча, доктур, булардын? Баасы, ака, 220 000ден жакын. 220 000ден. Деле жакшы эле кылып алдым, ака. Мына, көп койбойт а. Жакшы экен. 220 000ден кичине кеми бар. Кичине бакыр. Канчадан алганыңды айта аласыңбы, доктур? Анысын айтпай эле коеюнчу, ошого эми адамдар андай мындай. Бирок жакшы эле алыпсың да ошону Жакшы эле, айтканында. бирок кымбат эле алдым, ака. Өзү ачыгын айтып коеюн, 170 000ден алдым. 170 000. Эркекчи 170 000ден алдым. Пайдасына сатат экен, жана мага да ушинтип айтып аткан. 5000ден 10 000 пайда берди кечээ эле. Айылдагыларбы? Ошо братандан сураптыр да. Врачка айт, 5000, 10 000 пайда берейин деп. Анан ага бербейм деди, братанам айтыптыр, ага бербейт буга. Мен өзүм укам деп арзаныраак бердим деп. Мына арткы буттарында кичине бөлтөк салтактар бар экен, а? Жансын өзү укол кылып көрбөдүк, эке. Мындай эле да эми, өспүрүмдөр да. Жакшы, ушул экен, туугандар. Бүгүнкү өспүрүмдөр доктордуку кунан. Линия. Мынаны дагы ошо сураштырсаңар, ошо булардын дагы түгү жакшы болуш керек эгер. Ака, булардын дейт линиянын жарабаган бир немеси болбоду дейт. А? Мынау пал 3 айга чейин өсөт дейт монучу. Мына жерге келе. Мынау сурлардан деп атат. Палбанын атынын баласынын балдарынан окшойт анда. Ошонго барабы? Ошонун кыздарынын балдары ушундай экен да. Ошо абалардын эми аргандаштырып неме кылганбы. Ошо Кочон палбандын линиясы бар экен да. Жакшы экен. Калганын ушу тактап сураштырып аласыңар. Ооба. Кимге жаккан болсо. Туяктары. Палбан экен, бирок мунун туяктары. Ооба. Онун бакубат. Укам деди, неме кылса деп, мен полный маалыматты мен өзүм берип кое берем, укам деп. Экөөсүнүн тең маалыматтары, энелери үйдө турат дейт. Жаңы. Үйдө экен бирок. Мен көрдүм өзүм көзүм менен. Жакшы экен. Так. Мынусу субагай узун экен, наркы жоон экен. Экөөнүн бойлору почти бирдей эле экен, а? Мынусу Субагайраак экен, мынау жоон экен да. Палбан. Мынау Мынау. деле чоң ат болот, бирок мынчалык көчмөн. Мунун деле фигурасы зор экен да, кара. Болду.